аты жөніңіз сөзі таныстырып, анау сол жерде қандай қызмет атады өткөр атай сошонда деп берсеңіз, айтып берсеңіз. Саныстары Қангелді Анар Қасымалина аты жөнім. Сол жерде оқу жайы ашылғаннан бері істеп келе жатам. Қазіргі кезде баяғы кітапхана басшысы болып 2 жылдан бері еңбектендім. Бұған дейін оқу бөлімін директордың орынбасары болып істеп жүрдім, методист болып істеп жүрдік, психолог болып істеп жүрдік. Анан баяғы улам-улам жыл өткен сайын жастарға орын беріп, анан азыр баяғы жағдайыбызға байланышты қайра кичине иш кагаздарында окуучуларыбыз дипломдук иштерин жактап жаткандыгына байланыштуу иш кагаздары боюнча жардамдашатам. Быйыл Сүймөнкул Чокморовдун 80 жылдыгы болуп атпайбы, ошого карата кандай иш чаралар өткөрүлүп атат бул? Чокморовдун ысымы берилгенде биздин окуу жай абдан кубанган, себеби өкмөттөр анан Чыңгышев премьер министр болуп турган кезде 93 жылы март айында бизге ошо Сүймөнкул агайдын ысымын ыйгарып беришти. Анан мындай улуу инсандын атын бизге ыйгарып коюшу биз үчүн бул абдан сыймыктуу нерсе деп ойлойбуз. Ошондуктан баягы окуучуларга дагы биз баягы Чокморов жөнүндө окуу планыбызга киргизип койгонбуз. Бизде көркөм өнөр тарыхы деген сабак керек балдар үчүн. Мына ошол жерге Чокморовдун өмүрү, баяны, жалпы окуучулар маалымат алып турушат. Андан сырткары бүт кире бериш жерде Чокморов жөнүндө маалыматтар илинип турат. Чокморовдун негизи эле 80 жылдык эмес, ар бир жылы биз туулган күнүндө 7 ноябрда 9 ноябрда мындай жумалыктарды өткөрүп турабыз. Ушул 7-синен бир 10 чейинки числосунда жумалыктар өткөрүлөт. Ар бир группа дубал гезит чыгарат, өмүрү чыгармачылыгына байланыштуу. Мындан сырткары класстык сааттар өткөрүлөт. Ар бир устат өткөрүлгөн иш чарасы боюнча отчет беришет. Жалпы быйыл 80 жылдыгы өтүп аткандыктан, бул чоң инсан болгондуктан биз эле эмес, кыргыз эли бүт сыймыктанган агайыбыз болуш керек. Ошондуктан биз окуучулар биригип, окуучулар менен инженердик педагогикалык жамааттагы устат мугалимдер чогулуп, мынабу өзүңүздөр билесиздер, Ала Тоо кинотеатрынын жанында дубовый парк бар. Ошол жерде сүрөтчүлөрдүн атайын көргөзмөсүн уюштура турган имарат бар. Ал жерге сүйлөшүп келдик, келишимдерибиз түзүлдү. Буюрса күзүндө ошол жерге чоң бир көргөзмө, окуучулар, мугалимдер жамааты чогулуп туруп бир чоң көргөзмө ачууга аракеттенип атабыз. Мына ошол аракеттин бири мынакей азыркы дипломдук экинчи курстардын дипломдук иштери жакталып атат. Мына ошол иштердин дагы арасында мыктылар ошо көргөзмөгө коюлат. Лицейдин 40 жылдыгына каратачы, лицейдин 40 жылдыгы деп. Лицейдин дагы ачылышына 40 жыл толуп атат. Ошол экөө биргелешип кетип атат. Себеби экөөнү эки жака бөлүп коюу туура эмес, бул баягы бир организм деген сыяктуу эле да. Баягы ошол окуу жайдын иш чарасы менен 40 жылдыктын арасындагы пландын эң биринчи жазылган ушу Чокморовдун 80 жылдыгы. Андан соң анан окуучулардын баягы бүтүп чыккан окуучуларыбызды чакырабыз. 40 жылдан бери бир топ окуучуларды бүтүрдүк. Мына 4000ге жакын окуучуларыбыз бүттү. Алды Кыргызстандын алдыңкы зергерчилери, кол өнөрчүлөрү болуп мынакей көчмөндөр оюнуна 1-2-3-сүнө чейин катышып келишти. Жакшынакай атагы чыккан балдар, кыздар болду. Алар менен да биз абдан сыймыктанабыз. Мен ойлойм, ошолор келип берсе дагы баягы өзүбүздүн лицейдин жүзү болот го депчи. Себеби азыркы окуп аткан окуучуларга мына биз ушул жерди бүтүп кеткенбиз, мынандай деп баягы таанымал инсандар келсе биздин окуучулар үчүн дагы бир өзүнчө бир жакшы бир чыгармачылык жагына түрткү болот го деп ойлойм да. Азыр кимдерди атай алабыз? Силердин лицейди бүтүп кеткен, Кыргызстанда аты чыгып калган инсандар бар. Бизден бүтүп кеткен дедин айтсак эми бир эки үчөөнү айта кетсем. Ошол экөөчөнү айтып берсеңиз. Акматов Сталбек азыр бүт зергерчилер ассоциациясынын жетекчиси, төрагасы болуп, бүт зергер менен иштеген балдарды жетектеп өзүнчө чоң ишкана ачып алып иштетип атат. Демек бул жумушчу орду менен кабылдап баардыгын тең жумушсуз калтырбай баарын өзүн иштетип атат. Мындан сырткары Асель Калканова деген кызыбыз мынакей сайманы бүтүп кеткен кыз, бирок бүт дүйнө жүзүн кыдырып Австралияга чейин барды, Индияга чейин барды, мынакей Кувейтке чейин барып өзүнүн иштери менен этно кыргыздын баягы унутта калып бараткан оюн чийимдерин изилдеп, баягы биздин
этнограф агайыбыз Акматалиевдин китептери жазылып кеткен, бирок ошо Акматалиевдин жолун улай турган бизде азыр эркек жигитибиз дагы кыздардын арасынан да чыкпай атат да, баягы этнограф сыяктуу. Бирок ошол агайдын баштап кеткен ишин элге жеткирүү максатында ошо асел кызыбыз бүт дүйнөнү кыдырып, кыргыздын элдик кийимдерин, айрыкча элечек тармагында элечектин түрлөрү, ар бир аймактын элечеги ар кандай болот. Мына ошол жөнүндө элечек долбоору менен иштеп, жакшы иштерди аткарып жатат. Мындан сырткары Айжан Дербишова деген кызыбыз бар, ал уже баягы көчмөндөр бирде катышып, ушу бир ырды бүткөнчө канча элечекти ороп туруп, 5-6 кызды ошол жерден подиумга чыгарып бастыртып көрсөтүп бере алды. Анан булардын жетишкендиги эле биз үчүн дагы бир чоң сыймык деп ойлойм. Ну эми сөз чогуп атпайбы, 92 лицей менен бир лицейди кошуп атыптыр деп, ошо канчалык чындыгы бар? Азыркы кезде эми баягы заман талабына ылайык болуш керек, өз устундагы лицейдин 92 номер алынды, бирок баягы 10-чу кесиптик лицейге кошушту. Бирок биздики баягы Чокморовдун атын өчүрбөй 2-чи бөлүмү, Чокморов атындагы кол өнөрчүлүгүн 2-чи бөлүмү болуп туруп, өзүбүздүн эле ордубузда калдык, иштеп атабыз, баардыгы өз ордунда. Себеби деген 10-чу лицей кондитер поварлар, а биздики болсо кол өнөрчүлүк, бирок өзүбүздүн имаратыбызда буюрса, ошо имаратыбызды 10-чу кесиптик лицейдин директору Жаманкулова Сада Сидалиевна ошо ремонт иштерин колго алып, азыркы кезде баягы жаңы окуу жылына чейин бүтүрүп берсек деген максатта азыр аракеттенип атышат. Силер билим берүү министрлигине карайсыздар, э? Билим берүү министрлигине бир 2 жылдан бери ошол жака карайбыз. Ошол жактан официалдуу приказ чыгып, уже 2 лицей болду, кошулду. Дагы могу лицей жөнүндө дагы эмнелерди айтып бере аласыз? Кайсы кандай жакшы жактарын, жетишкендиктерин? Эми лицейдин жакшы жетишкендиктери, эгерде мынандай өнөр каналар көбүрөөк болсо, окуучулар көбүрөөк келип берсе, биздин кээ бир окуп аткан топтор жабылып да калды да. Мисалы чопудон көркөм буюм жасоочу деген топ бар болчу, дагы кайсыбыз жабылып калды. Жанагы жыгач бетине көркөм сүрөт тартуу бөлүмү жабылып калды. Бир топ бөлүмдөр жабылып калды, бирок анын ордуна жаңы башка бөлүмдөр ачылып калат да. Мисалы эгер бир топ жабылып калса, экинчи топ дагы ошо баягы эле Булгары тобу, Булгарыдан көркөм буюм жасоочу себеби деген баягы жаштардын дагы тандоосуна көз каранды болуп калып атабыз да. Көпчүлүк жаштар азыр зергерчиликти, Булгарыны жакшы көрүп келип атышат. Мына ошого балдардын келими жаңы эме болуптубу, абитуриенттерди прием, ошо силерде контрактпы же жалаң бюджетке аласыңарбы? Жок, контракт бюджет экиге бөлүнөт. Бюджети дагы бар, контракттык бөлүм дагы бар, бирок көбүнчө бюджет бөлүмгө келип атышат көпчүлүгү. Анан контракт окуйм десе контракттык бөлүмдө эле бар, 10 айлык контракттык курстар бар. Ошондо контракт канча болот бир жылга? 10 ай дегенем бир жыл да. Бир жылга сметаны түзүп чыгыш керек да, мен баягы бухгалтериянын кагазын көргөн эмесмин. Ошондо бюджетти окугандар 3 жыл окуйт, 2 жыл 10 ай. Жок, 2 жыл окушат. 2 жыл дегенибиз эми окуу жылында 10 эле айга кырылат да. Анын ортосунда баягы эс алуу каникулдары бар. Ошо менен берки контрактниктер 10 ай окуп туруп. Контрактниктер 10 айлыктары бар. Алар деле диплом алып чыгат. Ооба, диплом алып чыгышат. Чоң рахмат. Все очныйда.